Мына ушинтип Параван районунда жазгы талаа жумуштары башталып, картошка эгүү иштери кызуу жүрүп жатат. Дыйкандар жапа тырмак айдоо жерлерин даярдашып, түшүмдөрдү эгүүгө киришишкен. Саларка 75 сом болсо, 75 сомдон айдым деди. Шундай болуп калды да азыр. Параван районунун тургуну Марфжан Мойдинов бул жылы 45 сотук жерине картошка эгип жатат. Айтымында жер айдоого дагы көп каражат сарптаган. Дыйкандын айыл чарба министрлигинин арзандатылган дизель майынан кабары жок. Күйүүчү майды төмөн наркта беришсе, түшүмдөрүндө арзан сатууга болот дейт. Азыр укканым жок мен. Азыр укканым жок. Иш эми башталды. Бизге кабар келе элек. Эми айтышабы билбейм. Арзандатып сатышса дыйкандар үчүн деле жакшы болот. Түшүмгө киргенде дыйкандар да арзан сатышат эле да. Жер айдоодо трактор айдагандар биринчи дизелдин кымбаттыгын айтат. Суроо талап жогору. Дизель 75 сом болсо, 75 сомдон айдап беребиз дешет. Саларка 75 сом болсо, 75 сомдон айдым дейди. Айыл чарба министрлиги жазгы талаа жумуштары үчүн дыйкандарга 3 миллион литр дизелди базар баасынан арзан 65 сомдон сатыла баштаганын билдирген. Бирок мындан башка дыйкандар да кабарсыз. Трактор айдагандар өздөрү дизелин куюп келип, жерибизди айдап берет. Бүткөндөн кийин мынча сом болду дейт. Айткан акчасын беребиз. Арзан дизель келсе дыйкандарга жакшы болот эле. Жаз айында көпчүлүк жарандарда акча боло бербейт. Айдоонун баасы дагы бир топ төмөндөйт. Айыл чарба министрлиги дыйкандарды арзан дизелди сатып алуу үчүн айыл өкмөттөргө кайрылууга чакырган. Санталат Юсупова айыл өкмөтүнө 6 миң литр дизелдин келгенине аз убакыт болгонун билдиришти. Мындан улам бардык дыйкандарга кабар жете элек дейт. Учурда 1 миң литр дизель сатылып бүтүптүр. Арзан дизель менен жер айдоолордун баасы 50% чейин төмөндөйт деп кошумчалап жатышат. Дыйкандарга полный айыл башчылар аркылуу жеткиздик. Дыйкандарга айыл башчылар аркылуу кабар бердик. Айрым кабары жоктор да болушу мүмкүн. Дыйкандар 100 литрден жеңилдетилген күйүүчү майды алып жатышат. Биздин айылда жерди эгинге даярдоо 40 сомго чейин болуп жатат. Арзан дизель менен 20 сомго даярдап беришет. Мындайча айтканда 50% арзандайт. 50% арзандайт. Учурда базар баасында дизель 75 сомдон бааланууда. Дыйкан фермерлерге берилүүчү дизель 65 сомдон сатылат. Бул жылы Ош облусуна 466 миң литр бөлүнгөн. Азыркы учурда райондорго бөлүү иштери жүрүп жатыптыр. Өзүн кичине талап документтери бар. Ошол өзүн жанагы төлөмдөрүн банкка төлөп, анан ошол документтердин негизинде ишеним кат деп доверенность негизинде келип туруп, анан кийин ошол биздин жана айтып кеттим, материалдык резервтер фондунун жана өкүлүнөн келип ошол алып кетсе болот. Ооба. Кандай документ керек эми ага? Документ ошол айыл өкмөттөн доверенность алып келет. Анан жана биздин банктарга төлөй турган реквизиттер баардык райондорго бүгүнкү күндө берилген. Ошо реквизитти банктарга кайрылып, ошону төлөп, квитанциясы менен доверенность алып келет, ошонун негизинде алып кетет. Талон алып кетет, э. Кыргызстанда жазгы талаа иштерине жалпы 42,1 миллион тонна күйүүчү май керектелет. Министрлик кабарлагандай, учурда мунай базаларында жана автомай куюучу жайларда 25 миң тонна дизель, 20 миң тонна автобензин бар. Эске салсак, өкмөт өткөн жылы дагы дизелдик отундарды базар баасынан 10 сом арзан саткан болчу. Нургелди Канбек уулу, Асылбек Турдалиев, Бейтарап, Ош облусу.